Эркин демалалбай, ыкшып, жөтөлүп жаткандар бир жашка чыга элек бөбөктөр. Көк жөтөл кыйнагандан бери республикалык жугуштуу оорулар клиникалык ооруканасында дарыланып жатышат. Башында балдарда оорунун белгилери катары тынбай жөтөлү, кусуу, дене табынын көтөрүлүшү байкалган. Мындай жугуштуу ооруга чалдыкканынын себеби алар эмдөө алган эмес. Биз келгенибизге бүгүн 3-чү күн. Башында үйдөн эле жөтөлү атты да, сухой эле жөтөл. Андан кийин уже эме тип бияка какырык пайда болуп анан эметип баштайт экен, кусуп калат экен. Анан тынбай жөтөлүп калат экен, аябай кызарып кеткичек. Тоже жаңы башталганда мындай легкий кашель, жел уруп калгандай эле болгон. 2-3 күндөн кийин анан кичине көбөйүп баштады. Биз сразу эле өзүбүздүн поликлиникага кайрылганбыз 2-чү күн элечи. Азыр кислородко жаткызып атабыз. Жылыш бар, бирок дагы көпкө созулат экен. Прививкабыз болсо метадвод болуп ошол ала элек болчубуз. Массаж алып жүргөнбүз. Ушул тапта республикалык жугуштуу оорулар клиникалык бейтапканасынын 2 бөлүмүндө 76 бөбөк дарыланууда. Алардын бири реанимация бөлүмүндө. Дарыгерлердин айтымында оорунун алдын алуунун жалгыз жолу вакцина алуу керек. 2 ай, 3 жарым ай, 5 айында ана ревакцинация 2 жашында жасалат. Ушул ата-энелерге кайрылат эле, убагында эмдөөдөн өтсө, балдары ушундай оору менен оорубайт эле, бул оору көпкө чейин созулат. Курк респиратордук инфекциядай өтөт. Бир аз дене табы көтөрүлүшү мүмкүн, жөтөлөт, мурда агат. Анан экинчи 7-10 күндөн кийин ошол жөтөлү күчөйт. Күчөп ал жөтөлүн приступуна алып келет. Өлкөдө балдар арасында кызамык менен кошо көк жөтөл да күч алды. Былтыр бул оору менен 1708 бала ооруса, быйыл 4 айда эле көк жөтөл менен ооругандардын саны 1000ден ашты. Алардын көбү 2 жашка чейинки бөбөктөр, арасында жаңы төрөлгөн 2-3 айлык наристелер да бар. Илимий изилдөөлөргө таянсак, бул өзү балдар 4 жашка чейин прививканы алыш керек да, анан негизи балдардын оорусу болуп эсептелишчү. Анан эмнегедир азыркы күндө ушул чоңдор дагы ушул оору менен ооруп атышат. Анан көбүнчөсүн эми клиникалык жол менен катталууда. Бул аябагандай жанагындай бир лающий кашель деп коебуз, симптом ошондой да, аябагандай мындай итче үйрө турган жөтөл болуп эсептелинет. Адистердин айтымында 10 жыл мурда эле көк жөтөл жок деп эсептелчү. Себеби эмдө өз вазыйпасын аткарып, адамзатты бул ооруну жеңген. Бирок өткөн жылы Кыргызстанда көк жөтөл менен ооругандардын саны көбөйгөнү байкалды. Өзгөчө маанилүү жагдай ооруган балдардын көбүнүн ата-энеси убагында профилактикалык эмдөөлөрдөн баш тарткан. Салыштыруу үчүн айта кетсек, 2022 жылы көк жөтөлдүн 52 гана учуру катталган. Айжамал Болот кызы, Умар Малашев, Алатоо 24.